Ассалому алейкум, мусулман бир туугандар! Бүгүн «Элим барсын Ош» коомдук кайрымдуулук фонду, №4 Манас Ата муниципалдык аймактык башкармалыгы, №5 Амир Тимур муниципалдык аймактык башкармалыгы жана №6 Курман Жанатка муниципалдык аймак башкармалыгынын 150 муктаж үй бүлөсүндө кышкы, күзгү кийим таратуу акциясы болуп жатат фонд тарабынан, демөөрчүлөр тарабынан. Базарына иштеген, Ош базарына иштеген демөөрчү эже агаларыбыз бар. Ошолор өзүнүн зекеттерин ушул жака таштап турат. Бул жакта эгер муктаждыгыңыздар болсо, мындан кийин деле биздин офисибиз башка жакта, бул дүкөнүбүз. Ошол жака барып арыз жазсаңыздар, текшеребиз. Ошол негизде муктаж болсоңуздар, мындан тышкарыда жардамдар бар. Урматтуу демөөрчүлөр жана жаңы кийимдериңерди соопчулукка берген демөөрчүлөр, силерге чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Ишиңер ар дайым илгери боло берсин, ден соолукта болгула, үй бүлөңөргө бакыт таалай. «Элим барсынбы» коомунун немелеринин жааматына чын жүрөгүмдөн алкыш айтамын. Иштери ийгиликтүү, ден соолугу чың, жолу шыдыр, жолдошу кызыр, өмүрү узун, ыйманы тапка бай, дили таза, жүрөгү пак, ниети ак, багыты түз, сары түштүү, аксакалдуу, небере, чебере, кыбыра тыбыра, шыбыра көргөн кадырлуу карылардан болсун. Ден соолугуңар чың болсун, өмүрүңөр узун болсун, балдарым. Ушинтип колунда жок, жардамга муктаж адамдарга берген байлар көп көп болсун. Олордун дагысы ден соолуктары чың болсун, балдары менен, бала чагасы менен кудайым бактылуу кылып, бакубат жашоо берсин. Баардыгыңар тынч болгула, бар болгула, рахмат. Алладан кийин ушу балдарга рахмат. Алла ыраазы болсун баардыгыңарга бергениңерге, рахмат. Алла бере берсин, агылып келе берсин, кудайым бере берсин, куюлуп келе берсин. Черкенин көчүн ашагыла, 85 жашагыла, 90ду ашып жашагыла, токтунун көчүн ашагыла, балдарым. Силерге ийгилик, иштериңерге ийгилик болсун, бала чакаңар менен тынч болсун. Эмне тилесеңер, тилегиңерге жет. Биздин бул кийим таратуу акциясына өзгөчө салым кошкон Кара Суу базарынын соодагер ага эжелерибизге, өзгөчө Келечек базарынын кийим саткан биздин ага эжелерибиз бар, терең ыраазычылык билдиребиз. Сиздер берген баардык бул кийим кечелер бүгүн өз ээсине берилип жатат. Жардамыңыздар үчүн Алла ыраазы болсун. Бүгүнкү алып жаткан үй бүлөбүздүн кубанычында чек жок.